Эң биринчи биз ушул кичинекей теплицадан баштаганбыз. Бул 6га 4 метр. Биринчи сепкенде эле ушул жарымына бадыраң сеп, жарымына помидор өстүрүп көрдүк. Сонун абдан жакшы болду, урожай жакшы болду, аябай жакшы болду. Анан ал жылы өзүбүз үй бүлө кенен кесир балдар жеп, андан тышкары айылга дагы туздаганга саттык. Бадыраңдарды туздап, помидорду туздаганга, соленияга. Андан тышкары өзүбүз дагы кышкыга заготовка кылганга дагы кенен кесир жетип берди. Базардан албайбыз. Помидор, бадыраң, перец, укроп, зелендерди дагы сатып алып көрө элекпиз жайкысын кеч күзгө чейин. Арбуз, дыня сеп көрдүк. Кандай болор экен деп, бул эксперимент катары эле 1-2 солдон эле рядтан сеп көрдүк. Жакшы болду. Дыня дагы сонун жешти балдар, арбузду дагы сонун жешип жыргашты. Бышат экен. Бирок өтө чоң формада болбойт экен. Туугандарыбыздын баарына берип чыктык. Айылга саттык. Жакшы балдар кирип чыгып кенен кесир жейт. Жакшы эле болуп экен. 50 000 ашып ушундай болду да. 2 теплицаны кач. Мен анда өзүн көнчө таратып салам. Мындай эле болчу. Ошондон тышкары эсептегенде. Ар бир жаматта 1000 түп карагат болуш керек. Ар бир жаматта 3000 түп малина болуш керек. Малина. Анан ар бир жаматта 5тен кем эмес күнөс кана болуш керек. Мына азыр жаматтар бар, Нур жаматы бар, аларда 10 күнөс кана бар. Үйрөнсүн, иштесин, жасасын, эмгек кылсын, балдарына жакшынакай бадыраң, помидор өстүрсүн, үйрөнсүн, сатып албасын базардан, экологически таза продукт жесин деген маселе коюп ошондо иштетип атабыз. Эми күнөс кана деген бул жакшы болот экен, себеби биз топуракка сеп койгон бадыраң өсүп чыгып, түшүм берип, бир 20 килограмм, 30 килограмм бергенден кийин, жамгыр жаагандан кийин бадыраң саргарып, мындай бадыраңдар саргарып калып эле түшүм бербей коет. А күнөс канадагы бадыраң, күнөс канадагы бадыраң күзгө чейин берет, 3 айга чейин бере берет. Бир түп 20-дан 40 килограммга чейин. 60 түп болсо, мисалы 40 килограммдан берсе 2,5 тонна берет. Жааматтар иштеп, көп кишилерге жардам берет. Жардам бергени бизде жетим балдар бар, инвалидтер бар. Ошолорго жардам берет, кээ бирөөнө күн түшүрүп берет, кээ бирөөнө көмүр түшүрүп берет, жетим балдарга кийим алып берет. Бир жаамат мисалы үчүн бизде экологический жаамат бар, ал мектептин тегерегине, клубтун тегерегине, мечиттин тегерегине бүт жашылдандырат. Бүт өстүргөн карагайлар бүт бары ошол жааматтыкы. Дагы бир ишкер 4 гектар жерге малина тикти. Михайловка айылында ал жерде дагы 3 гектар 3 дыйканыбыз тигип атат. Андан сырткары мына өнүктүрүү фондунан киреш алып келүүчү долбоорлорго ушу жазылып, малиналар бир топ колдоого алынып атат да. Быйыл райондук акимчилик тарабынан да колдоого алынып атат. Анан биз дагы ушу буларды сугат менен камсыздап берип атабыз. Ар кандай дары дармектер менен, анан зыянкечтерге жанагындай зыянкечтерди алдын алуу максатында ошолорго дарыларын чачтырып берип атабыз. Ушундай иштерди жасап атабыз айыл чарба жаатында. Карагаттар Алтайский. Палышкадан чыгарып ушул жерде 550 түп карагат бар. Анан быйыл малина келип калып, арасына 1000 түп малина тиктик. Палана деген сорт сертификаты менен бул Польшадан түз келди. Ар бир көчөттү 60 сомдон алдык. Кудайга шүгүр, азыр деген уже жарымга жакын тирилип калды, чыгып атат. 20 соты жерден жакшы иштесе 500-600 миң киреше тапса болот. Анан кээ бир кишилер айтып атат, муну кайда ысыт кыласыңар деп. Биз малинаны алып аткан убакта ошол эки сатчу балдар менен договор түзүп алып туруп, анан алдык. Алар өздөрү келип алып кетип турат. Кудай буюрса жакшы эле. Мына эки отургузган малиналар быйыл эле түшүм берет дагы, өзүнүн быйылкы алган акчасын актайт.
Эмди жылы жана айттык, ошо 10 сотуйум 400 миңге чейин пайда берет. Эмди жыл урожай берчи жыл. Быйыл өзүнө сактап койду. 4.5'da намаз окуганда ушул жерге келебиз дагы, күн чыккычакты ушуну карайбыз, суарабыз, отойбуз. Андан кийин бөлөк жумуштарды кылабыз. Бороки көрүп аткан карагаттар калемче деп коёт экен. Бул питомниктерде өстүрүлүп, күзүндө бул тамырлашканда, анан питомниктер сатып, ушул эки менен оокат кылышат. Биз дагы ошол питомниктерге барып, семинарларга катышып жүрүп, 4-5 жылдан бери опыт жүргүзүп атып, азыр уже үйрөнүп бүттүк. Кудай буйруса, мына бир эки жерде 5,5 миң түп палычка бар. Бул жөнөкөй сорт эмес. Жетебизде эң жакшы деген питомниктерден барып, ар бир калемчесин 23 сомдон сатып алып, анан тиктик. Мунун көчөтү кийин 150 сомдон кетет. Чёрный жемчуг деген жакшы сорт. Бир тергенде эле бир уч берет экен. Биз өзүм көрүп туруп, анан алдык. Андан тышкары дагы Польшадан мына быйыл жакшы карагаттын сорту келди эле. Андан 150 түп алып дагы сыйып койдук. Алар жаңы эле көтөрүлүп келатат.